Айсалкын Садыкова эмнеден абайлаш керек экенин айтты. Ырчы Данияр Эрматовдун жубайы Айсалкын Садыкова көрөрмандарына өзүнүн кичинекей чагындагы сүрөтүн бөлүштү. Убакыт кандай тез өтөт. Убакыт — бул кум, жашоо — бул суу, сөз — бул жел. Бул кошумалардын баарынан абайлаш керек, кирдеп кетпеш үчүн, деген оюн бөлүштү. Эскерте кетсек, ырчы Данияр Эрматов сүйүктүүсү Айсалкын Садыкова менен 20-ноябрда Ош шаарында баш кошкон. Тойго Эрматовдун достору, шоу бизнестин таанымал өкүлдөрү баштаган 1000 адам катышкан. 2 жашка өкүл ата болуп тамада Аман Ибраев шайланган. Эскерте кетсек, Данияр Эрматов 1989-жылы Ош областынын Өзгөн районундагы Куршап айылында туулган. «Токто, жаным», «Махабаттым» аттуу ырлары менен элге таанылган. Ырчынын жубайы, 20 жаштагы Айсалкын Садыкова Өзгөн районунун Мырза Арык айылында туулган. Эки жаш социалдык тармактан таанышкан. Аз убакыттын ичинде Данияр менен Айсалкындын социалдык баракчасында катталгандар 11 миңден ашты. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Ырчы Анжелика Кайратованын жолукчан сүрөтү талкууланды. Ырчы Анжелика Кайратова жолук салынган сүрөтүн социалдык баракчасына бөлүшүп: «Жашоо ашкана сымал. Жок нерседен даамдуу тамак жасайсың же толуп турган азык түлүктөн жей турган нерсе жасай албайсың», — деп жазды. Анын бул сүрөтүнө 23 миңден ашык жактыруу белгисин басышып, күйөрмандары кызыктуу пикирлерин жазышууда. Алардын көбү ырчы айымга «Жоолук сонун жарашат экен» деген комментарийлерди калтырышууда. Ага чейин ырчы: «Адамдын сырткы образын өзгөртүү албетте оңой, бирок ички дүйнөсүндөгү жаңыланган образ ага кандай жакшы адамдар менен дос кылса, ошончо душман дагы алып келиши мүмкүн. Адамдын образынан чыкпайлы», — деп жазган болчу. Эскерте кетсек, Анжелика Кайратова ырчы гана эмес, алып баруучу, актриса жана продюсер катары да иш алып барып келет. Жакында сүйүктүү адамы колун сураганын маалым кылган. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Гүлзат Мамытбек өзү продюсер болгон тасманы сунуштады. Өзүн «Планетанын деми» деп атаган белгилүү блогер Гүлзат Мамытбек Казакстандын «Кыялдын картасы» тасмасына тең продюсер болду. 25-декабрдан тартып аталган тасма бардык кинотеатрларда көрсөтүлө баштайт. Бул тууралуу Гүлзат Мамытбек өзү билдирди. «Мотивация берүүчү жаңы «Кыялдын картасы» тасмасын сунуштайм. Бул жаңы жыл үчүн эң сонун белек», — деп билдирди блогер. Тасмада Амир аттуу жигиттин турмушу баяндалат. Анда баары акча, атак даңк, ийгилик болгон. Бирок бир заматта анын жашоосу өзгөрүп, атасын түрмөгө камашып, мүлкү менен акчасын конфискациялашат. Жашоодо баарын нөлдөн баштаганга туура келет. Чындыгы турмуштук тасма деп жарнамалап жатышкан тасманын режиссеру Мирас Төлеуханов, продюсери Амангелди Абубакиров. Ролдорду Тимур Камилов, Анели Айдар, Фарима Казакбаева, Луина, Олжас Алжанов, Алнура Жебетаева жана башкалар аткарышкан. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Асель Кадырбекова: «Чыгармачыл адам үчүн эң коркунучтуусу — ага эч кимдин кызыкпай калганы». Салам, Асель, кандай жаңылыктар менен келдиң? Салам. Азыр энелик милдетти аткарып, үйдө элемин. Эми жаңы жылдан кийин толугу менен кайрадан ырчылыкка киришем деп турам. Кош бойлуу кезимде өзүмө ашыкча ишенип, төрөгөндөн кийин эле тез эле ырдап баштайм, баарын кыйратам деп айткан элем. Балалуу болгондон кийин баардык пландарым кийинки планга жылып кетти. Негизги жумушум кызымды чоңойтуу болуп калды. Баланы тарбиялоодо китептерде жазылган кандайдыр бир ыкмага таянасыңбы же өзүң тарбияланган, тагыраагы апаңдын ыкмаларын колдоносуңбу? Эстесем, апам мени урушчу эмес, такыр кол көтөргөн жок. Мен да апамдай болуп, балама кол көтөрбөгөнгө аракет кылам. Улуулардан: «Эркекти токчулук, кызды жокчулук бузат. Андыктан кызды барчылыкка чоңойт, эч нерсеге зар болбосун. Эркек балага жетишпеген жашоону көрсөтүп чоңойт, тың болсун» деген сөздөрдү угуп калам. Ушул ыкманы карманабыз го. Бала тарбиялоо боюнча атайын түзүп алган эрежем жок. Азыр өзүбүз деле кызым менен кошо чоңоюп жатабыз. Алдыда дагы кандай тарбиялайбыз, көрө жатарбыз. Баары абалга жараша болот деп ойлойм. Кызыңдын жүзүн элге көрсөтпөй жатасың, көз тиет деп кооптоносуңбу? Ушундай ишенимдерге маани берип, ырым жырымдарды карманасыңбы? Менин эркиме койсо, жашырбай эле жүзүн көрсөтүп жүрө бермекмин. Бирок үй бүлөлүү болгондон кийин жалгыз өзүмдүн эмес, үйдөгүлөрдүн да ою менен эсептешим керек. Ата энебиздин ишенимдери, карманган ырым жырымдар бар. Улуулардын сөзүн эки кылбай, кызымдын жүзүн элге көрсөтпөй жүрөм. Өзүм ырымчыл эмесмин, бирок кызыма, үй бүлөмө келгенде абайлап турам. Бирок кызыңдын сүрөтүнүн социалдык тармактарга тарап кетпешин көзөмөлдөө кыйын болсо керек. Ооба, артыбыздан ээрчип жүрүп тартып алгандар, социалдык тармактарга сүрөтүбүздү жүктөп, бизди белгилеп койгондор бар. Кызымды коляскада сүйрөп көчөдө жүрсөм, мени түртүп туруп көрүп кеткендер да болот. Бул көрүнүштөргө күлкүң да, жиниң да келет. Ар бир адамдын өзүнө гана таандык жеке жашоосу болот, ага киришкен туура эмес. Андайда мен катуу айта албайм. Бир нерсе десем, жылдыз оорусу менен ооруп калыптыр дешет. Ошондуктан мындай абалды жөн гана кабыл алыш керек деп ойлойм. Бир ирет Нурландын жумуртка кууруп жаткан видеосу тарады. Жолдошуң ашканага аралашабы? Ал видеону мен көргөн жокмун. Бирок Нурлан ашканага, үй жумуштарына такыр жолобойт. Ашканада апам экөөбүз кожойкебиз. Нурландын ашканага кирип калганы мен үчүн таң калыштуу. Биз үйдө жок болгонубузда курсагы ачканда айла жоктон ашканага кирип, жумуртка кууруп жеген чыгар. Эл арасында Аселдин үйүндө бала багуучу, үй кызматчылар бар, Асель жасанып эле жүрө берет деген кептер бар экен. Кандай сонун жашоодо жашайм. Үй жумуштарын өзүм жасайм. Үйдү жыйноо, тамак жасоо мен үчүн чоң жумуш эмес. Кудайга шүгүр, сонун кайнене, кайнатам бар. Алар баланы карап жардам беришет. Эл айткандай, жардамчыларым болгондо, азыр толгондокой ыр жаздырып, клиптерди тарттырып, жада калса гастролдоп кетмекмин. Бала багып, үйдө отурган жагып калып, ырдабай коюшуң мүмкүнбү? Азыр кээде эле ырдап койгонум болбосо, 2 жылдан бери үйдө отурам. Буга чейин дайыма иштеп жүргөндүктөн, үйдө отуруп калуу кыйын болду. Шарт болсо, иштегенге эмне жетсин. Жолдошуңа жардам берип, аны кыйнабай, өзүңдү өзүң каржыласаң жакшы да. Чыгармачылыгың боюнча сага карата мактоолор менен бирге бир катар сындар айтылат. Аларга кандай жооп бере аласың? Эч кандай жооп бербейм. Сындарга көнүп калдым. Иммунитетим бар, терим калың. Атактуу болгондон кийин аргасыз анын баарына көнөт экенсиң. Мени талкуулап жатышса, демек, мен алдыдамын. Чыгармачыл адам үчүн эң коркунучтуусу — ага эч кимдин кызыкпай калганы. Атаандаштык болбосо, өнүгүү болбойт. Бул чөйрөдөгү кайсы бир адамга атаандашып, андан ашкан сулуу, популярдуу болууга, мыкты чыгармаларды жаратууга аракет кыласыңбы? Мен үйдүн жалгыз кызы болгондуктан, кичинемден эле атаандашууну билбей чоңоюптурмун. Баланчадан кыйын болушум керек, дүкөнчүдөн татынакай кийинишим керек деген ой менде жок. Шоу бизнесте биринен бири өткөн сулуу кыздар көп. Жакшы ырдаган, ырга табити күчтүү кыздар да бар. Ар бирибиздин күйөрмандарыбыз, өз ордубуз бар. Эч кимге атаандашпайм. Менин көз карашымда атаандаштык — бул көрө албастык, ичи тардык. А мен ичи тар, көрө албастарды жаман көрөм. Андай болгум келбейт. Үй бүлөлүү болгондон кийин жашооң кандай өзгөрдү? Мурда бардык маселемди өзүм чечсем, азыр таянар адамым бар. Ал кулап баратсам, кармап калат, дайыма колдоп турат. Жашоом жакшы жакка өзгөрүп жатат. Мындан улам чыгармачылыгыма көп көңүл бурбай, жалкоо болуп баштадым окшойт. Азыр Нурланга толук ишенем. Ырчылыгыңа да Нурлан жакшы көмөктөшсө керек. Ооба, өзү ыр алып келип, муну жаздырбайсыңбы, тигиндей кылбайсыңбы деп сунуштап, алдыга сүрүп турат. Балким, Нурлан чыгармачыл инсан болбогондо, ага да, мага да кыйын болмок. Эртеден бери сени менен фотосессия кылып жүрүп, сабырдуу экениңди байкадым. Бул сапатың көп жерден жардам берсе керек. Сабырдуулук мага жакында эле келди. Мурда чыдамым жок болчу. Оюма келген нерсени дароо жасап салууга жан талашчумун. Чоңойгон сайын сабырдуу болуп калат экенсиң. Жашоодо баары сен ойлогондой, каалагандай боло бербейт экен. Ошондуктан убакыттын өтүшү менен бул сапатка ээ болууга туура келди. Карыганда жашооңду кандай элестетесиң? Нурлан экөөбүз көп балалуу болгубуз келет. Мен үчүн эң негизгиси — үй бүлө. Ансыз жашоомду элестете албайм. Андыктан бекем үй бүлөнү, көп неберелүү, чөбөрөлүү болуп, Нурлан экөөбүздүн аларды эркелетип, кылыктарына суктанып отурганыбызды элестетем. Кыялыңа жет, маегиңе рахмат. Маалымат булагы: Супершекит.kg. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, пополнить счет ко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.